Кенчилер сыртка карап жөнөсө, коопсуз жайга, а биз тескерисинче ошо кооптуу жерге барышыбызга туура келет. Жумушубуз ошол. Сүлүктүн көмүрү өзү эң жогорку калорийдүү көмүр деп эсептелет да. Бул эң баалуу азыр, бул жакшы жагы да. Анын эми эң бул кыйын неме жагы, эми жагымсыз десек болобу, жагы бул шахта алдына, жердин алдынан казылат да. Башка жактагылардай болуп карьерде баягы экскаватор менен казбайт, адамдын кара күчү менен казылат да. Ошол эле учурда бул жогорку калорийлүү болгонуна байланыштуу бул өзүнөн өзү күйүп кетет, туруп туруп элечи өзүнөн өзү газ чыгып кетет, анан кийин суу чыгып кетет дегендей, бул адамдын өмүрүнө өтө бир кооптуу нерселер мына ушу шахтанын астында болот, 500, 600, 700, 1000 метрге чейинки жерлердечи. По машинам. Анан кийин, мисалы үчүн, жана ис урганда бул бир эки дем алганга эле жетет да. Эки дем алганда эле баягы исти жана газды өпкөдө дароо кан катыйт дагы, дароо баягы өпкөнү жабылат дагы, адам дем ала албай жыгылат да. Анан кийин мына ушундай бул бир тобокелчиликке салып биздин шахтерлор иштеп жүрөт да. Үй бүлөсүн багайын деп иштеп жүрөт, балдарын багайын деп иштеп жүрөт. Үйүндө, например, ар бир шахтердин ата энеси күтүп атат, кичинекей балдары, келинчеги күтүп атат дейт. Эртең менен кеткен шахтер кечинде кайра аман эсен кайтып келеби, кайтып келбейби, бул чоң суроо да, өтө чоң тобокелчилик иш да. Мына ошол тобокелчилик ишти, анда баягы ошол шахтерлордун өмүрүн сактайлы, баягы ушул жерге баягы кара жанын карчырып, үй бүлөсүн багам деп жүргөн шахтерлор амандыгын сактайлы деп биздин тоо куткаруучулар кызматы иштеп атат. Бул бизде түштүктө бирөө эле болуш керек ушу сүлүктү элечи. Ушундай кызмат бар экенин деле көп мындай шахта менен иши жоктор же бир ушу сүлүктүн көмүрүнөн алыс жасагандар мындай кызмат бар экенин деле билбейт да. Чынын айтканда, мен деле ушул жерге келгенде ушундай кызмат бар экенин көрдүм да. Жолдош капитан, шахтадан түшүп атат. 200 атмосфера. Жолдош капитан, Уксардан тарапан бери шахтага түшүүгө атмосфера 200. Муса Узунсай, УПН 3, 150. Быйылкы жылга жалпысынан 24-жылдын 8 ай ичинде 53 жолу чыгуулар болду. Анын ичинен төрт жолу ушул адам куткаруу иштерине чыктык. Бир завалга, эки жолу газга уланган кенчилерди куткаруу иштерине чыктык. 40тан ашуу өрттү өчүрүүгө жана газдан тазалоо жумуштарына чыгуулар болду. Пострадавшийди таптыңарбы? Байланышка чейин. Подземный база байланышта. Базадагылар сүйлөйт. Биз ага сүйлөп жооп кайтара албайбыз да, ошол кнопканы беребиз. Бир сигнал бере турган болсок, жок деген белги болот да. Табылдыбы же жокпу деп мындай күмөндүү айтпайт да, ток этерин айтат. Табылды, биз эки сигнал беребиз, табылды мисалга. Же бир сигнал, табылбады деп, ошондой ошол аркылуу сүйлөшө алабыз. Көп сигнал бере турган болсо, биз, значит, резервдеги бөлүмчөнү жардамга чакырып атабыз өзүбүзгөчү. Анан өтө тобокел иш. Биз жанагы кээде видеолорун жөнөтүп калат, кээде мындай тиякта завал болду, биякта газ чыгып кетти, биякта суу чыгып кетти деп, мындай карап отуруп өзүң коркосуң да. Анан бул да, бунун үчүн да бир эр жүрөктүк керек, кайратмандык керек дегендей, ушундай ишти алып барганга дагычы, ушундай иштеш үчүн дагы. Себеп дегенде, баягы сиз айткандай, эми аппаратура бар, башка бар, эми ал тынбай иштеп турат, токтоп калбайт деп эч ким кепилдик бере албайт да, мисалы үчүнчү. Биринчиден, экинчиден, эми бул жерде завалдын алдында киши жатса, ошо кишини сууруп чыгыш үчүн чыгабыз деп аткандардын үстү түшүп кетпейт деп ким кепилдик берет, мисалы, туурабы? Тиги жерден кулаган завал бул жерден деле кулайт да, мисалы үчүнчү. Бирок ошого карабастан тобокелчиликке салып түшүп, өзүн, анан кийин анан бирөөнүн жашоосун куткарып калып атпайбы. Мисалы, бизде азыр мен келгенден бери нулевой случайлар баягы аз болуп калды, бирден, экиден болуп. Мурда аябай көп болчу экен да, аябай көп болчу экен. Анан мен статистиканы алып караганда дагы, көп учурда ушул тоо куткаруучулар барып куткарып калганынын кесепетинен азайып атат да. Булардын оперативдүү иштегенинен, эртерээк баягы вызовко жеткенинен, анан кийин ошо өзүнүн кесипкөйлүгүнөн, баягы ошондой завалда алда же газ чыгып кеткенде, же суу чыгып кеткенде ушундай бир көнгөндүгүнөн, баягы ошонун айынан анан нулевой случай азайып кетип атат да. Мен укканыма караганда, мурда жөн эле бир кичинекей эле бир нерсе үчүн мындай адамдын өмүрү кымбат, адамдын өмүрү кымбат экенин баарыбыз билебиз. Бирок бир арзыбаган эле бир жерден машина таш түшүп кетет же бир нерсе болуп кетет же баягы ушундай учурдан эле мындай көп адамдар өлгөнүн айтышат да бияктачы. Бирок азыр мына эгерде, мисалы үчүн, бир 100 бир случай болсо, 100 бир кырсык болсо, газ чыгып кетсе же завал болсо, же суу чыгып кетсе, же өрт чыгып кетсе, мисалы үчүн, ошо 100, баягы 100 жолу чыкса биздин куткаруучулар, ошонун 98и баягы бир жолдуу болот да, 98инде адамдын өлүмү жок болот да. Себеби ошол газга ууланган кенчи калса, жалгыз үмүтү куткаруучуларда болот да. Себеби баардыгы өмүр сакташ үчүн чыгып кетет ал жергечи, башка кызматтар дагы бара албайт ал жерге. Жалгыз гана ушул куткаруучулар ушул аппараттын атайын жардамында түшүп туруп, ошол кенчилерди куткарат. Аппарат бул техниканын бир түрү, темир терсектен, резинкалардан турган нерсе. Эгер ол иштен чыгып калса, булар өз өмүрүн тобокелге салып калат да. Булар ошону билип туруп ушул жумушту аткарат да. Ак Булак көмүр деген шахтада газга ууланып, биздин командир отделение калып кеткен. Адамдардын кырсыктын алдын алабыз деп түшүп, өзү газга ууланып, өзү өлүп калган. Бул аппараттын предельный возможности бар да. Возможность, допустимый концентрация көбөйүп кетсе, аппарат жардам бере албай калат да. Биз бир гана жердин астындагы кырсык менен чектелбестен, жер бетинде дагы кырсыктын кесепетин жойгонго катышып аттык. Кадамжай районунун Халмион айылындагы селдин кесепетин жоюп, миңден ашык адамдарды эвакуациялады. Ноокат районунда дагы сел жүргөндө биздин кесиптештер ал жерге дагы барып, тазалоо иштерин, эвакуация иштерин аткарып келишти. Кимдир бирөө барбы? Шашпа, шашпа, шашпа. Все, сен жакын. Тазала, астын тазала, астын тазала полностью. Burada, burada. Bir de şişesi, şişe, şişe var. İnşallah, inşallah. О, көтөр, көтөр. Көтөр, көтөр, көтөр. Скорый га, скорый га, скорый. Бүгүн 2024-жылдын 23-сентябры, саат 14:41 чамасында Косо Өсөр шахтасында өрттөнүп атат деген кабар келип түшкөн. 140-метринде өрт чыгып жатат деген маалыматты айтып жатат. Ошол 140-метрдеги очаг ка жеткенге аракет кылабыз. Өрттөнүп жаткан өрттүн очаг ын таап, өчүрүп, 130-метрине бир парусный перемычка илип, натыйжада терс окуясыз кайтып келдик. Ар 15 кадамда болсо зажим алабыз, дем чыгарып, ошол бойдон бир темпте шашылбастан, өзүбүздү дүрбөлөңгө салбастан, ошол бойдон чыгып кетебиз. Түшүнүктүбү? Акыркы 2-3 жылдын аралыгында биздин куткаруу шаймандарыбыздын тетиктери жаңылана баштады, автоунааларыбыз жаңыланды, куткаруучуларга атайын кийимдер тигиле баштады. Анткени мурда ошол тетиктер өз убагында алынбай, биз өзүбүз деле ошол кырсыкка кабылып калган мезгилдер кездешкен. Эгемендүүлүк күнүнүн 33 жылдык мааракеси менен мына ошондой эле Кара Кыргыз автономдук областынын түзүлгөнүнүн 100 жылдыгы менен куттуктаймын. Ура! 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 Канча градус экен? 37, 33. Муну чыкты.